ким жол көрсөтүп атат? Кагаз эле чыгып атат. Кечке аны кабыл алып коелу, муну кабыл алып коебуз. Кагаз көбөйгөнү жашоонун бурмаланганы деп берилет ааламдан. Кагаз күчтүү жерде. Кана иштеп бергени. Ошондуктан урматтуулуу журтум, мына жерде бир көрөрман жазган турбайбы? Өтө туура жазыптыр да. Жомоктон чындык жаралсын депчи. Эми чындык жаралат. Эми чындык үчүн тикесинен тик туруп берген пенсионерлер көбөйөт. Балдарды коюңуз. Карылар көбөйөт. Жаштар көбөйөт. Чындык учундай катуу иштейт. Арыстан Алай талкуу кылганда дүйнөгө толкун жүрөт деп берилет. Мана мен табиатты мактадым, аалам сырын айтып бердим. Дүйнөдө табиат толкуп атат. Атын атасак уту сүйүнөт дейт. Келиңиздер, Теңир ата деп сүйлөйлү. Келиңиздер, Кудай деп сүйлөйлү. Ала, талале дебей. Куту сүйүнөт. Караңгы дүйнөнү сүйлө, мазар ээсин сүйлө, улуулукту сүйлө, жомокту сүйлө. Ошолор ишке түшөт. Кыргызды сүйлө, кыргыз Кудай. Ой, асмандагы астрологиянын ролун аткарып коюп атат, жамгыр жаадырып коюп атат, дүйнөнү куткарып коюп атат, Кудайдан күткөн кыргыз болуп атат. А кимди мактайм анан? Кыргыз улуу болсо кимди мактайм мен? А чындык болуп атат да, бул жомок эмес, чындык болуп атат. Кыргыз уютку болуп атат. Кыргыз куткаруучу болуп атат. Кимди мактайбыз анда? Атын атачы, атын. Ошон үчүн айтып атпайбы? Ал ак. Мына бул жерде да ак деп берип атат. Ай ак. Арстан деп берип атат. Ал анан кашага мас деген жок. Же ал кеш деген жок. Алмастай жүрсө дагы маң сезими ал кеш, ал мастай жүрүп аткандар ким? Ошон үчүн кыргыз келиңиз, бир 40 үргүс болуп калыңыз. Кут болуп калыңыз, жут болбой. Көктүн ролун аткарып калыңыз. Куткарып калыңыз. Тирүү бога человек болуп калыңыз. Адамзатты улуулукка үндөп калыңыз. Бул уят эмес, бул сыймык, бул чоң жоопкерчилик. Бул мына көрдүңүзбү? Жомокто айтып жүрүпмүн сабак. А бирок реально деп коелчу. Болуп атабы жашоодо? Болуп атат. Мына анда батыш башкарбайт беле, байлар башкарбайт беле, мамлекет жетекчилери башкарбайт. Жок, башкара албай атат да. Себеби Арыстан Алай кол салып койду, чындык кол салып койду. Анан жалган нерсе тыпырай берет да ордунан. Мына урматтуулуу журтум, бул жерде көрсөтүлгөндөй мунун баары чындык. Муну сен жашыра албайсың. Матейир Абыраимовдон ондап келсең да жашыра албайсың. Ойлоп тапкычтан. Алдамчыдан, башка улуттун динин салтын таңууласаң дагы, батыштын мыйзамын таңууласаң дагы, криминалдардын опытын урдап алган бийликтегилерчи. Криминал кадимкиле, криминал камап коет, анан салык салып коет, анан бизнесиңди басып коет болупчу. Анын менен да жардам бере албайсың. Аалам гана, ааламдан буйрулган Арыстан Алайык, сен Путинди пир тутпа. Ааламдын өкүлүнө келет да, эмне кылсак болот депчи. Ааламдын өкүлүнө келет да акыры. Ошондуктан кубаныңыздар, кыргыздан Кудай чыкты деп, кыргызга Кудай берди деп, кыргыз уютку техника ойлоп таппайт, кыргыз жоюлуп жок болуп кетпейт, кут катары гана сакталып турган. Кыргыздын заманы келди. Бул заман алтын доор, бул кыргыздын доору дейт. Мына урматтуулуу журтум, кыргыздын өнүгүү жолу ушул. Башка жолубуз жок. Путеводитель деп берилет ааламдан. Бул Арыстан Алай. Мен жоопкермин, бул мактаныч эмес, бул оор иш. Бул элчилик эле кылып кой эмес, мен күнү түнү асман жер менен иштешүү. Бул татаал иш. Ошондуктан ошо ааламдык энергияңар кут болсун. Жүзүңүздөр ааламга, адамзатка бир жарык болсун.
жан дүйнөңүздөрдө кыска, эски, ийри, сасык ойлор кетип, кут ой байырласын. Кут ой байырласа көкүрөңүздө Кудай аалам байырласын. 2-4 күнү кечки саат 8-де түз эфирде жолукканча бар болуңуздар.